Ак Турпак айылынын тургуну Мирбек Досоев эс тартканынан бери күрүч айдайт. Быйыл да 1 гектар жерге шалы эгип, ар бир сотигине 1 килограмм 200 граммдан урук сепкен. Анан да жаздын эрте келгендигинен үрөн себебиштери 2 жумада эрте башталган. Буйурса 4 айга жакын убакта бышып калат. Эгер түшүм жакшы болсо 3 тоннага жакын күрүч аларын айтат дыйкан. Быйыл ошол жылда былтырга караганда көбүрөөк септик. Эми жакшы түшүм берет деп ойлоп атабыз. 1 кило 200 граммдан сотигине. Азыр бир 25 сөтүктөйдү себеп келдим. Ар бириге эми ар бир жерде 5 сөтүк, бир жерде 10 сөтүк, 15 сөтүк дегендей сөтүгүнү билип туруп урук салабыз да ар жерге, башка-башка илиштерге. Жергиликтүү дыйкандардын айтымдарында Ак Турпак айылында күрүч айдоо иштери апрель айында башталып, июндун 20-ларына чейин уланат. Анткени бул аймакта күндүн табы сентябрь айларына чейин жоготпойт. Ошондой эле күрүч айдоо иштери да башка жактарга салыштырмалуу бир аз башкача. Маселен, шаалыны көчүрүп эгишпейт экен. Трактор менен аймач кылып, аркасынан мала басып, жер мала басканда жер жумшайт айылгандан кийин, трактор айдалгандан кийин. Ошонун аркасынан мала басып, урук чачып суунда урук чачабыз. Башка жактарда болсо көчөт кылышып алганын сайышат экен анан жерге. Көчөт кылган жакшыбы, бул жакшыбы? Жок, бул жакшы. Өзү чыккан шал жакшы да көчөттөн. Асылы көп болот, чайлай чала. Бул айылда жылына 1000 тоннадан ашык шалы өндүрүлөт. Аны күрүчкө айландырып жанчуу үчүн электр кубаттуулугунун жардамы менен иштеген атайын цехтери да бар. Орум жемиштери бүткөн соң күнүнө 1 тоннадан күрүч чыгарышат. Mana hazır caz olup kaldı. Hazır kaçtık künüge 100 kilodan gürüş çıkarttı. Künüge 80 kilo 100 kilo çıkarttı. Sebebi aziz elde şal azaygan. Atıbak yeli, anam bizde bana yaktan yar koyuyordu. Kadam yağlarından çok uğrak, kalça, yana bir gönlünden gelet, bir git birinden gelet. Sentiyar, öktiyar, noyar, yanarga çeyit başlı bir tonadan gürüş çıkarttı. Bir çıkarttı, bir tonadan çıkarttı. Ак Турпак айылында 251 кожолук жашайт. Калктын 100% дыйканчылыктын бул түрү менен алектенет. 400 гектардай шалы айдай турган жерлери бар. Сатыла турган негизги биздин Баткен базары. Баткен базарында сатылып, ортомчулар аркылуу Бишкекке кетет бул күрүчтөр. Баасы 100 сом. Анан 90 жогору жагы да. 100 сом. Эки жака жөнөтүлүүчү, экспортко кетүүчү 100 сомдон алат ошо айылда. Өндүрүлгөн ак турпак күрүчүнүн килограммы 90-100 сомду түзөт. Ошондой эле Кыргызстандын дээрлик борборунан тартып бардык аймактарында ортомчулар аркылуу сатылат. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен району.